видеоны отдельно кесип, мажмен холлаш мен. Так, не гылсам. Биринчи сообщениенин кандай жазсам деп ойлонуп туруп бары. Предложение кылбай эле жөн эле. Колумду сурабай эле жөн эле күйөөгө тээ такшабайм деп койгом да. Анан мен чуркап англиский сабагында болчумун. Бири бирибизди ошо сценадан жакшы көрүп калдык да. Аябай романтикмин негизи. Эң биринчи белегимди билем. Ал убакта одноклассник эме болчу да, инстаграм эмес одноклассник качайт этчи да. Бартер эмес а. Ачылай эле чечти. Тамашалап күлүп атам айттым, эме меңки завтрак менен ужин бир тарынган жоксузбу десем, жок деп күлүп эле. Кутулуп кеттим ошентип тамашалап эле. Амансыздарбы, Супер Кежи порталынын жалпы сүйүктүү көрүүчүлөрү, бүгүн бизде конокто жан-шериктер, жубайлар, мына жакында эле баш кошту. Буга чейин баягы кандай десеңиздер аябай таттуу түгөйлөр, азыр көрөсүздөр өзүңүздөр. Бүгүн бизде конокто Бектур жана Айзат. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Кандайсыздар? Жакшы. Маанай кандай? Турсак ток. Той кандай өттү? Той, биз байкабай эле калдык тойдун кандай өткөнүнчү. Биз переживать этип жүрдүк, ушул тойду өзүбүз чуркап жүрдүк да, организация жагынанчы. Анан бирок досторубуздун, туугандарыбыздын айтышы боюнча аябай сонун өттү дейт. Ошого дагы ыраазы болуп калдык. Келиндик кызмат башталды. Кандай экен? Жакшы, аябай. Биз свадьба берип койгон үчүн коноктор аз эле келип атат үйгө. Апам жардам берип, аябай жакшы, оңой, сонун болуп атат. Жагып атабы? Күттүңүз беле ошол күндү? Күткөн болушум керек а. Жакшы. Бүгүн биздин берүүбүз өмүрлөшүм деп аталат. Анда сиздер качан, кантип, кайсыл жактан эмне болуп таанышкансыздар? Ошол туурасында кеп кылабыз, сөз кылабыз. Анда келиңиз, Бектур мырза, сиз баштаңыз. Эң биринчи деген ал убакта мен университет окуп жүрчүмүн. Экинчи курста. Анан мен экинчи курста уже университеттин жанагы организаторлордун арасына кирип алып эле анан биринчи курстарга посвящение кылып атканбыз да. Ошол посвящение Сейтекте өткөн болчу. Биз эми мен Кыргыз эл аралык университетте окуйм, Кыргызстан эл аралык университетинде. Анан Сейтекке келип ошол эле жанагы биринчи курстагылар эме го номерлерди көрсөтүп чыгат го, келдер бийлеп, келдер ырдапчы биринчи курстар өзүлөрү. Ошол жактан болсо биринчи курстагы бир айым өзүнүн подружкаларын чакырып келип бийлешет. Анын ошо эки подружкасын чакырат, эки подружкасынын арасынын бирөөсүндө Айзат болчу экен да. А мен болсо үчөө бийлеп атсам, мен за кулисамин да. Анан үчөө бийлеп атсам, ии тети кыз сонун билейт экен, анан өзүнүн харизмасы бар экен, мындай жүрүш турушу, өзүн алып жүрүшүн дагы аябай сонун экен деп ойлонуп койгом. Бирок барып таанышкандан коркком да. Анан ошол ойдон унчуккан эмесмин, эчтеке деген эмесмин. Анан кийинирээк примерно жарым жыл өткөн болуш керек ошол посвящениядан кийин унутуп калгам Айзат жөнүндөчү. Жарым жыл өткөндөн кийин анан ошол эле Айзаттын подружкасы бизди окуган жанагы биринчи курстагы. Башка бир мероприятияга даярданып таанышып калдык. Танышып калганда анан мен сурап атпаймынбы, ии билесиңби баягы посвящениеда сен эмелериң подружкаларың менен келип бийлеп эдиң белең, ошолордун аттары ким десем, ал болсо Айзат, Нурайка мындай деп айтып атканда анан Айзат деген эле жатып калдым да. Ал убакта одноклассник эме болчу да, инстаграм эмес одноклассник качайт этчи да. Баарына чексиздик. Жаңы О абоненттер үчүн 4 жумага болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп ал да 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, OTV. Сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Баарына чексиздик бул сонун. Ошондо белгилүү болчу ал э? Белгилүү болчу. Анан кийин ошол одноклассникиден ошол эмеге кирдим, ошол айым бизде мукта окуп жүргөн үчүн в друзьях деген кирип туруп, үч атты айткан Айзат деген эле жатып калып турмун. Айзат деп туруп эле жазсам Айзат чыкты сразу. Чыккандан кийин эме болсо так не кылсам биринчи сообщениени кандай жазсам деп ойлонуп атко баары. Азыр деген банально жазып койсом мындай жооп бербей коюшу мүмкүн, оригинально жазсам мындай мени түшүнбөй калышы мүмкүн деп ойлонуп атып туруп банально эле жазып койдум мындай привет, как дела деген сепчи. Жазып койсом жооп бербей койгон. Ошол ойдон унутуп калгам. Андан кийинирээк анан эме болду. Мен эме ойноп жүргөндө КВН ойноп жүрчүмүн параллельно. Жанагы орусча КВН барго, КВН Кыргызстанда. Ойноп жүргөндө Айзат болсо национальныйда окучу да ошол убактачы.
Анан ал подружкасы менен КВН-ге келишет, дворец спорттагы спорт ордосуна келишет. Келип, ошол жерден анан мен болсо, үч тамашанын аягы их осталось так мало деген фраза менен бүтчү да. Ана бул Айзат айтып бериши боюнча да. Анан кийин ошо үчүнчү жолу чыгып алыпмын да, их осталось так мало дегенде Айзат болсо, ии могу, сонун бала экен деп подружкасына айтабы. Бирок билбейт, одноклассникинен мен жазгам когда-то бугачы, бул жооп берген эмес депчи. Анан ал дагы ошончип мен сахнадан көрүп калган, мен дагы Айзатты сахнадан көрүп калгам негизичи. Ошончип анан кийин кайра одноклассникинен бири-бирибиз менен сүйлөшүп, танышып, анан достошуп кеттик да. Сиз айтып калбадыңыз, баягы одноклассник ал убакта аябай сонун болчу, белгилүү болчу, популярный болчу депчи. Анан сиз ойлонуп анан жаздыңыз да Айзат айымга. Анан сиз аны качан көрдүңүз деген ачтыңыз да? Аны бир жылдан кийин көрдүм окшойт э. Школдо окуп жүргөндө жазганда эми бул чакырган айым дос ал биринчи курска поступать этет, а биз 11-нчи класста окуйбуз. Анан школьница болуп университетке барып биринчи курска курстарга посвящение болот го, ошондо билеп чогуу барганбыз. Анан кийин жазган экен да, университетке поступать эткенден кийин көрдүм деп айтсам болот э. Тапшыргандан кийин. Тапшыргандан кийин. Анан ортодо баягы канча убакыт сүйлөшпөй, көрүшпөй жүрдүңүздөр? Мен деген өзүм коркчумун кыздар менен таанышып жолукканданчы. Анткени деген ойлочумун да, эгерде кыздарга бирдеме деп типа жолукпайлыбы деп жазсам, ал өзүнүн башында көп нерсени ойлонуп кетет свидание жөнүндөчү. Анан көп нерсени ойлонуп кетсе мен болсо жөн эле парктан гулять этип эле, анан кийин коштошуп калсам, ии бул ушундай эле беле деген сип ойлоп калат деп аябай коркчумун да. Анан бир жолу биз жөн эле эмеден эле ватсаптан эле сүйлөшчүк да мындай. Айзат экөөбүз жолукчу эмеспиз, ватсаптан эле сүйлөшсөк, анан Айзат болсо бир жолу айтып атпайбы тиги, сен университетиңде выступать эткени келдим депчи. Сүрөткө тартып жиберип атпайбы, моу кабинетте экен депчи. Анан мен чуркап английский сабагында болчумун, эсимде бар. Анан английский сабактан извините, я книжку свою забыл, можно я быстро принесу дедим да, эң максимально креативный отмазкам ушундай болчу да. Можно я быстро принесу десе, давай давай иди дейт. Анан кийин чыгып туруп ошол кабинетке чуркап барсам Айзаттар выступать этип атыштыр ал жактан дагы. Анан ошол жерден биринчи жолугуп, анан ошол жерден вживую таанышып сүйлөшүп калганбыз да. Анан баягы сиз кандай көз караштуу болдуңуз алгачкы жолу көргөндө Бектур мырзаны? Ага чейин баягы ай бул сонун бала экен деп койсоңуз? Биз айтып кеттик го Бектур, бири бирибизди ошо сценадан жакшы көрүп калдык да. Бул менин билегенимди, мен мунун КВН ойноп жүргөндө аябай харизматичный орусча айткан. Биздики эме болуп калды да, биз көп дос сыяктуу болуп жүрдүк да, аябай көпчү. Анткени деген экөөбүз тең эле башында мындай, мен эгерде серьезный отношения кылбайлыбы, там чогуу жүрбөйлүбү дейт го бизде кыргыздарда, жүрүп албайлыбы дейт го, ошентсем балким коркуп анан кийин жок деп качып кетет деп ошол жерде эме болдум да, кичине унчукпай турдум да. Бирок мен болсо университеттин, международный университеттин филармонияда го, Айзат болсо национальныйда окучу да, тоже филармониянын ары бетиндечи, башкы корпусунда. Анан мен чыгып алып туруп Айзат жакты карачу, национальный жакты карачу да, балким Айзат азыр эмеден окуусунан чыгып келип атат, анан жолугуп калабыз депчи. Ошентип бир эки жолу кээлерине жолугуп калчык. Анан экөөбүз жолуккандан кийин студент кезибизде түз тиги билинка менен же ылдый сум жака чейин эме кылып сүйлөшүп коюп эле кете берчик да, ар кайсы нерсени сүйлөп коюп. Анда дагы мен такыр сүйлөшкөн билбечимин, мен ойлочумун азыр деген так негизи өзүм суусуп атам азырчы, анан кийин суу алып берсем жакшы эле болобу, же өзүм эле суу алып ичип алайынбы же эмне деген сепчи, ошондой нерселерди дагы ойлонуп коюп жүрө берчик да. Анан көптөгөн учурда эме болду, дос болуп жүрүп анан кийинирээк эле мындай серьезный эмки стадияга өтпөйлүбү деп тоже ойлонуп атканда, анан экөөбүз эме Айзат дагы, мен дагы ар кайсы мелодрама кинолорду же корейский кинолорду көрүп алып, анан кийин кел мындай кылабыз дедик да. Биринчи кар түшкөнгө чейин экөөбүз чогуу жүрө берсек ушундай эле отношенияда, анда серьезный сүйлөшүп баштайлы дедик да. Биз жазында ошол жөнүндө сүйлөшкөнбүз да, эгерде жаңы кыш бүткөндөн кийин кийинки биринчи кар түшкөнгө чейин эгерде дагы эле отношениясы ушундай сонун болсо, анда жүрүп баштайбыз депчи. Биз такыр урушкан эмеспиз да. Анан ошентип жүрөбүз, жашап жүрөбүз, жүрөбүз, жүрөбүз. Анан 13 октябрда 2016 беле же 2017, Айзат караганда даталарды мен жакшыраак билем негизи. 13 октябрь күнү биринчи кар жаады. Анан мен эмеде болчумун, тойдо, бир досумдукунда тойдо болчумун. Ошол жерден анан кийин
отырсам эле биринчи антрактан кийин коноктор келип алып кар жапаштады деп атпайбы, мен болсо кар жапаштаган турбай деген жок, табаша кар жапаштаган турбай деп туруп, анан кийин ошол тойдун экинчи бөлүгүнөн чыгып алып туруп, Айзаттын үйүнө барып бир гүл табып алып эптеп Айзатка келип, анан билесиңби десем, Айзат унутуп калыптыр ал жөнүндө. Ошону сүйлөшпөдүк белек, точно. Ошентип, анан кийинки этапка өткөнбүз да. Достук мамилеси канча убакыт сакталды ортодо? Канча убакыт? 3 жылдайбы, 2 жылдайбы? 2 жылдай. Мен 2-чи курста таанышсам, 4-чү курстун бүткөндөн кийин почти ошондо биз эмети баштадык да. Университет бүткөндөн кийин анан кийинки этапка өтө баштадык да. Анан баягы сиз эми кийинки этап өтөлү, экөөбүз баягы кыз жигит болуп сүйлөшөлү деп айттыңыз да. Сиз кандай кабыл алдыңыз ошол сөздөрдү? Жакшы. Ар бир эле айымга аябай жакшы, жылуу, орусча айтканда аябай приятно, мило. Мындай кинодогу каалаган нерселер жашоодо болсо, мындай жүрөктө жүрөк ысып башкача болот экен. Ошол мезгилден баштап жакшы көрүп баштадым деп айтса болот болуш керек. Колун сурадыңыз, ошол күнгө айтып береличи. Колун сураган күнү кантип ал колун сураш үчүн канча убакыт даярдандыңыз? 2-3 варианттай барып алчу кол сурагангачы. Мен өзүм сценарист болгондон кийин анан кийин ойлодум да, ар кандайыраак кылып мындай, может, интереснерак кылып депчи, кызыктуураак кылып деп. Анан бир жолу мен Радик Эшимов кошунан тандабайт, ал досум болот, MC Донча досум болот ал дагы. Үчөөбүз бир жерде отурабыз, колдун сураганга чейин бир ай калган болуш керек, колун сураганга чейинчи. Анан кийин сүйлөшөбүз мындай кылып, кел мындай кылабыз, көлгө съемкага деп барабыз. Данчик менен Радик, Данчик оператор болуп иштеп кетет да, а Радик режиссер да. Көлгө барабыз съемкага, типа бир коттеджди летом реклама кылабыз депчи. Ошол убакта биз болсо башка номер менен Айзатка, танцевальный группасы бар эмес беле, Айзатка чалып айтабыз, көлдө эме болот деп, выступление бар, келесиңерби депчи. Айзатка калп эле бир задаток балким ыргытып коебуз, тиги электронный кошелек менен келиш үчүн, ишениш үчүн ыргытып коебуз, анан кийин ал тиги көлгө барат. Анан Радик менен Данчик уже көлдө жүргөн. Мен деле негизи көлдө жүргөн болом ошол убакта, просто билинбейм да. Анан Айзаттар барат, баргандан кийин заказчик ошойдон телефон жооп бербейт, телефонду өчүрүп коебуз да. Булар чалып ошойдон жок, көлгө келечекте связь кармап турабыз, анан келгенден кийин телефонду өчүрүп коебуз да. Анан булар кайсыл жерде экенин билбей ошойдон телефон жок болуп, Айзаттын настроениясын бир түшүрөйүн дегенбиз, түшүрүп. Анан ошол жерден Радик болсо Айзатка чалмакта, Бектурмага айтты, сен көлгө кетиптирсиң, бизге деле актрисабыз эме келбей койду, сен тартылып бербейсиңби дегенде, Айзат с удовольствием макул болмок, анткени настроениясы жок болгондо эми хотя бы көлдө бирдеме кыла алайын деген сепчи. Ошентип анан кийин биз болсо эмеге ошентип Радик чалмак, чалганда Айзат келип коттеджди калп эле тартып, анан Данчик болсо жүр пиристен тартабыз демек, могу эме деле жазында элечи, март айында. Пиристен тартабыз демек, анан бир пириске барса, пирис көрүнүп калат да, эгерде сразу эле продолжение даярдап койсокчу, там роза андай мындай музыка койсо көрүнүп калат деп. Көрүнбөсүн деп биз эми Радик айтат, типа бул пирис анча эмес экен, жүр соседний пансионатта пирис тартып коелучу депчи. Анан соседний пансионатка барып кетип баратса, анан кийин ошол жерден алыстан уже гүлдөр андай мындай болгондо Радик менен Данчике могу билим биякта дагы эмелер бар турбайбы, эми шайтет да азыр бизге десе, анан Радик болсо тамашалап Айзатка айтмак да, прикинь биякта азыр Бектур туруп сага эме продолжение кылып аткан болсо десе, Айзат точно ишенбегенбиз да, жок ай Бектур бияка чейин келбейт депчи. Анан ошентип Айзат менен Радик Данчик үчөө жакындап келатканда мен чыга калмакмын да жана пиристин лестницасына мындай гүл мененчи мынтип музыка койчу, блютуз колонкада атып алгам. Анан ошонун баарын ойлондук, да это классная идея деп ичибизден ойлоп атабыз да, ошентип туруп анан бирок эле аябай затратно болуп кетет экен. Ошол эле убакта КВН болмок, ошо 2-апрелдечи. Анан ойлодум, бир четинен символично Айзат мени КВНден көрсө, байкап калса, мен аны сактанбай калган, ал да мен КВНден байкап калды да, и ошол КВНден продолжение кылсам аябай символично болот го деп өзүм дагы ойлонуп койдум да. Анан ошол убакта эле Айзат айтатканда, эми продолжениени кантип ушул элдин астынан кылышат э, мындай толтура элдер отурганда вообще этот типа макул болмок эмесмин деген сыяктуучу, мындай предложениени скромно эле бир кафеге барып акырын эле эки эле киши жолугуп кылып коюш керек да деп айтчу да Айзатчы. Анан мен туура деп туруп, анан ошол күнү КВН күнү толкунданган жокмун анчачы, анткени биздин балдар, менин балдарым негизи мага предложение кылсын деп эле ошол КВНге ойноп беришкен да.
көбүнчөсүчү ошол вектор предложение кылган үчүн ойнойбуз. Бизге биринчи место кереги жок, бизге кыйын выступать этип деле кереги жок. Өзүбүз сахнадан кайфовать этебиз, и вектор предложение кылат депчи. Ошол расчет менен эле баарыбыз келдик дагы, эме сахнага чыгар да баарыбыз минтип алып келе, жакшы өтсүн, анан кийин эме жок деп салбасын дегенсинчи. Ошентип атып анан 10 миң кыл алып туруп сахнага чыгып баргандан кийин дагы эме болду. Сөзүм асыл болчу мененки. Айзаттын астына келгенде сөзүм аябай эле асыл болчу. Мен келип туруп эле экөөбүз вот мурунтан бери жолугуп атабыз и ушунду эми выходи за меня деп айтмакмын да. Анан баратсам элдер күлүп атат да, анан кийин так ушул жерин импровизация кылыш керек, чтобы көбүрөөк эл күлүш үчүн деп анан ар кайсы эмелерди тамашаларды айта баштадым. Ар кайсы тамашаларды айта баштадым. Анан көбүнчө ушул видеоролик тарап кетти да, Инстаграм чөйрөсүндөчү, көп жери тарап кетти да, ТикТокто дагы. Анан көбүнчөсү жаман жазып баштады, кыргыз болгондон кыргызча эле сурабайбы депчи. А негизи ошолорго да азыр учур менен колдонуп жооп берип кетмекмин. Бул орусча КВН болуп калды да, формат русский КВН болуп калды. Эгерде ошол эле тамаша болсо, анда ошол күнү ушундай мероприятие болсо, анда тамашадан кыргызча сурамакмын да. Кыргызча КВН болсо, бул орусча болгон үчүн айла жок, анан орусча сураганга туура келип калды да. Анан сиз айтсаңыз, ушунча элдин арасынан кантип кылат, мага жакпайт деген тарезде айтсаңыз, анан кандай болсо ошол учурда? Мен эч күткөн эмесмин элдердин көзүнчө кыларынан, анткени мен тойлордо иштеп жүргөндө кээде предложенияны тойдо кылат да, башка эле предложенияны кылат да. Анан мен айтчумун да Бектургачым, бул деген жених и невестанын күнү, алардын туугандарынын күнү, ушунча адамдар бул эки жаш үчүн келди да, эмнеге достору предложение кылат? Элдерди чогутуп эле келип эле кылышат. Бул деген кызыксыз да башкаларга деп ушинтип эме айтышчу мен, анткени биз күтүп калчык да алардычы бийлегенде. Өзүмө жакшы эмес окшойт көбүнчө. Ошентип айтып анан буга айтсам да ооба деп, эмнеге элдердин көзүнчө кылышат? Башкача да адам деген толкунданат, ийле албай калат, күлө албай калат, сүйлөй албай калат деп айтсам ооба дечи, эч ойлогон эмесмин. Ушунча жүрүп калдык, мен ойлогом мындай эле предложение кылбай эле жөн эле, колумду сурабай эле жөн эле, күйөөгө тээ окшобойм деп койгом да. Анан кийин эле ошол жакта кылганда аябай толкундандым, ыйлайын деп ыйлап баратсам эле күлдүрөт. Ар кандай тамашаларын айтыпчы, көрдүсүздөр да интернеттен, анан күлүрөм, анан кайра ыйлайын десем кайра күлдүрөт. Ошентип атып эле башкача сезимдер болуп түшүнбөй да калдым, аябай толкунданып кетип. Эко шакекте кийгизбей калыппызмы деп кийгизиш керек го. Анан мен да шакекти кучактап алыппын, эмне кыларымды билбей, анан турбайбы деп элдер айтышат. Ошол мезгилде сага ушундай нерсе кылганда мындай эчтеке кыла албай калат экенсиң да, оюңа эчтеке келбейт экен. Туурабы, туура эмеспи, эмне кылыш керек мындай жерде, жакшы айтасың го бирөөгө советовать эткенде, бул жерде мындай кылышың керек деп айткан оңоюраак экен да өзүңө келгенде. Мынтип эле отуруп берет экенсиң да, эмне дээриңди билбей аябай толкундандым. Мен дагы күткөн эмесмин, даярданган эмесмин, үйдөгүдөй эле кийинип келгем. Билсем көйнөк кийип чачымды жасатып келмекмин деп айтып калам. Ошо ошондой болуп калды. Романтикпи Бектур Марс? Аябай эле романтикмин негизи. Эң биринчи белегимди билем. Биринчи эле же экинчи эле? Биринчи. 16 эле де. Эме деген атайын брелок издеген мындай. Атайын что брелоктун баягы түс болсун депчи. Ошо брелок деп тапкандан кийин цумдан таптым болушум керек. Цумдан таап анан өзү жакка ювелирлерге барып ошо брелокко гравировка кылып мындай IBK деп жаздырып бергем да. Ойлогом ушул эле романтичтүү болуш керек деп. Для себя романтик эле болчумун деп. Бирок алып барып дарит эткем жакын жаккан чын эле. Жаңы танцевальный группасы ачылып атканда. Жаңы би топ ачканбыз мен анан курбум биринчи класстан бери чогуу иштеп келатабыз. Биринчи класстан баштап иштеп келатабыз. Биринчи класстан бери чогуу окуйбуз, эң жакын курбуларданбыз. Анан бир университетке бир группага кирип анан экинчи курста ачай эле дедик. Биз ушунча жылдан бери бийлеп келатабыз. Ачып анан университетте бизге мындай кичине акча болуп турсун деп
Гел ачайды деп эко сүйлөшүп ачып. Бирок бизнес-вумен болуп кеттиң эле? Азыр айба крутой бизнес-вумен болуп кеттим. Азыр 20-дан ашык кызыбыз бар, тойлордо билейт, баары. Кандай деп айтсам, студенттерге, школьницаларга бул деген өзүнүн керектүү нерселерине, контрагына даже керектүү нерселерине акча табылып калат да, жакшы нерсе. Анан жубайыңыздын кайсыл сапатын арып алдыңыз? Кайсыл сапат сизди мындай өзүнө тартып алды? Ичинде кири жок кайым да. Мисалы үчүн мени ойлосо ошону айтып салат да, ойлонбой элечи. Бирок ошонусунан мени үчүн балким башкалар айтышы мүмкүн да, бетке айтып салат депчи. Мындай может жакпаса жакпайт дейт же жакса жагат депчи. А мен үчүн бул мындай орусча айтканда важный нерсе да, анткени жакпаса сразу билем да жакпайт экенинчи. Тоону арзыкея менен бир сериалда тартылып калдыңыз. Бул көпчүлүк берген суроо болсо керек да. Көпчүлүк элдер берген суроо. 156 деп. Анан кызганыч болобу сизде? Кызгандыңызбы башында? Башында 2 сезон кызганган жокмун. Жети үчүнчү сезондо не то болуп баратат да. Айтып койом, ичинде эмне болгонун айтып салат баарын деп. Эми 2 сезон кызганган жокмун. Жыргап эле жүрчүмүн дебейсиң? Жыргап эле жүрчүмүн, анткени популярдуу болуп атат, өзү ачылып атат, иштеп атат. Бул жакшы да. Кандай жумуш болбосо дагы, бул кайсыл жумушту, кайсыл сфераны тандабаса дагы мен колдоймун. Анткени менин оюмча адамга эң биринчи керектүү нерсе бул колдоо. Анан кийин бара-бара эшиктер ачыла берет, жашоодо бүт нерсе боло берет да, колдоп турсам. Анан эметкем жакшы кызганбай эле жүргөм, анан кийин эле деп эле. Анан кичине кызгандым 3-чү сезондо. Мен деле көз карашым башкача болуп атат. Интервьюлар көп кетти да. Интервьюлардан эко мынтип кармашып коюшса эле башкача болот экенсиң аябай. Мен сени мынтип кармашым керек, мен сени курсагын кармашым керек деп аябай. Анан ошондой нерселерди көргөндө анан кызгандым да. Ага чейин киного кызганган жокмун, сериалдан, кинодон кызганган жокмун. Мен көбүнчө интервьюдан анан кийин баягындай элдин сөзүнөн кызгандым окшойт. Эко аябай жакшы пара деп аябай көп эме комментарийлер болуп кеткенде анан кызганып баштадым окшойт. Бирок ошол мезгилде деле Бектур аябай туруктуу, чечкиндүү, тарс-тарс айтат. Айзат, мен сени жакшы көрөм, мындай болду. Тартып алган учурда эмне кыласыз? Кантип баягы тартып өзүндө келет дейт. Тартып алган учур деле негизи ошону ойлонгонбуз. Көчөгө да ушундай бир суроо болгон да, анан биз серьезный отношения деп сүйлөшкөндөн кийин дагы где то бир жылдай такыр урушкан жокпуз э. Анан эң биринчи жолу урушуп кеткенде эми биринчи жолу урушуп атабыз э, ошону бир атын майрамдап кой эле гуляй жатып коюш керек деген сепчи ошондой болду да. То есть сөз менен эле чечип алган, баарына дагы сунуштайм, сөз менен эч кандай физический применение андай мындай дегендерди кылбагыла. Ал слабость билдирет ал адамдын. Келиндик кызмат башталды деп калдыңыз. Үй бүлөдө келин менен кайнанын ортосундагы мамиле кандай? Кызымды айсың деп аябай жакшы эме кылып анан азыр чай ырастатсам деле мен кылам десем ой эчтеке болбойт деп коет. Анан болбой эле кечээ биринчи жолу шыпырга талаштык, коюңузчу деп. Ушундай кинодо бар го, кайнене менен келин шыпырга талашышкан, мен көрүп күлүп койчум. А кечээ күнү өзүм чыксам шыпырып туруп жүрөгүм түшө калып келиңиз десем бербейт, коюңузчу деп алып анан ошо. Эйбай жакшы. Негизи жакшы эле, анткени бүгүн биз 11:30 ойгондук примерно, же 12:00 эртеме ойгонсо ата энебиз чай ичип атыптыр өзүлөрү. Негизи жакшы эле. Келгиле чай ичесиңерби дейт Айзатка. Анан о деп Айзат барып мынтип отуруп алды. Мурда күнү эмне болгон билесиңби? Мурда күнү Айзат эрте ойгонот да, анан менин атам келет да, келип кууч анан чай ичесиңер дейт да. Менин атам жаңы ойгонгондо көп чай ичкиси келбейт да. Айзат чай ичесиңер десе жок, кичине ананыраак дейт да. Айзат болсо ии макул деп коюп анан биздин кон атабызга келип мындай телефон чукулатып уктап калыптыр да. Анан кечки саат 6:00 ойгонуп алып туура калып завтрак бере элекмин, азыр берсем болобу? Бул кечээ күнү да эмес, свадьбадан кийин эртеси эле күнү эмес, эки күндөн кийин мурда күнү болуп калат да. Ошондо биринчи күнү эжелер болуп үйдө Бектурдун эжелери болуп жеңил болду да, чай чогуу ичип аттык эметип. Анан кийин эртеси күнү апам, атам, мен Бектур эле калып калдык. Анан эртең менен туруп чай ырастадым.
А чай чинь стесем, жок мен эме азыр ичпейм деди. На деп анкен апам да айтып калды. Ой атаң деген мени эртеңки чай ичкенде түштө ичет деп койду. На деп ан комнатага кирип жакшы эле азыр анда мында болсо, анда 2 сааттан кийин дагы чай растап көрөйүн деп турбан. Жат-жат уктап калдым. Турсам 6:30. Чуркап турдум да. Чуркап барып, не алсам анда кой эме. Кешки тамактанын тамак жасайын дедим. Анан тамашалап күлүп атам айттым, эми мененки завтрак менен ужин бир тарыган жоксу десем, жок деп күлүп эле кутулуп кеттим. Ошентип тамашалап эле ушу чарчаган окшойм аябай свадьбадан кийин. Куктап калдым көпкө. Анан кыргызда баягы үйлөнгөндөн соң калың деген нерсе бар да, ал жай кандай болду? Ал жакты ата-энеси эле бири бири менен сүйлөшүп чечип коюшту. Эми мындай эмес, бартер эмес. Ачылай эле чечишти. Бизге болсо эмне кыласыңар, биз өзүбүз чечип коебуз деп өзүлөрү эле сүйлөшүп коюшту ал жагын. Сонун анда биз кезекте оюн карайлы. Кезектеги оюн. Оюн барбы? Оюнубуз бар. Кандай оюн десеңиздер, азыр интернет желесинен көрүп атсаңыздар керек. Бизде түстүү калемдер бар, анан кичинекей банкабыз бар. Сен де бешө, мен де бешө. Мен биринчи баштайын, э? Сен мага завтрак в постель кылып турасың. Кыргыздарда андай жок. Айттыңбы? Банкадан айтты, э? Жөн эле жүрчү дедиң. Сен мага бүт үй жумуштарына жардам бересиң. Мен иш жасасам, сен присутствуешь. Турал экен. Так, сен мен машинамды 2 күндө бир жууп берип турасың. Кичине калды. Мени 1 жылда 1 чет өлкөгө чыгарып турасың. Мышна. Ну видеону отдельно кесип, мага жөнөтүп койгулачы, мен 1 жылда көрсөтүп турайын күн сайын. 1 жылда 1 чет өлкөгө чыгарып турганга акча берип турасың. Ой. Давай. Үй жумуштарына жардам бересиң. Аны айтпадың белең. Болсун да. Болбой такша айт, э? Мени Counter Strike ойногонго мешать этпейсиң. Давай. Мага мен апам атама бир айда бир чогуу барып турабыз. Тайлар турасыз. Анан да. Анда алтын алып бересиң. Же шуба, же дайсын. Ошонун баарын чогуу. Монт мели сен жакшы болуп аткан эле. Так. Чет өлкөгө чыгып турабыз. Да, эмне сурасам сенден? Менин бут кийимдеримди тазалап берип турасың. Отмена. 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 Все. Четельку. Классно. И попала. Раз в месяц, ой, раз в год куда-то будем вылетать. О, конечно. Попала же. Блин. Шарахмат. Попала. Оюн жактыбы сиздерге? Вай, эбай кызыктуу болду ошондой оюн. Эмеден негизи тиктоктон тартайын деп атканбыз, көрсөтүп отуруп алып. Жакшы экен. Бияктан репетиция алып алдык, эми тиктоктон тартабыз эми. Чоң рахмат, алдын алып кыздарды бөлүп келип берип отурасыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, биз сиздер менен коштошобуз. Сиздер ушул берүүбүздү Super KG YouTube каналынан көрө аласыздар. Кайрадан амандашканча бар болуңуздар.